Açılbağan sandıkta bıçılbağan kunduz bar. Balkim siz balanızın talantın baykabay jüresiz. A balkim sizdin üyüngüzdö gelecektegi Mozart, Einstein, je Lionel Messi çoŋoyup kelatat. Albette dostum, senin kolunan bar gelet. Sen çınnap mıktısın. Президентибиз Садыр Жапаровдун колдоосу менен Баластан телеканалы уюштуруп жаткан Сен мыктысың долбоорун биз баштадык. Салам достор, ата-энелер! Мен кичинекей кезимде көп ойлонуп өрчүм да. Мен негизим болсо кандай болот депчи, мелестетип көрсөңүздөр, мен жанында дагы бир Самат турат экөөбүз сүйлөшүп атканыбыздычы. Эми Албетте, азыркы чакыра турчу конокторубуз абдан өзгөчө. Келечектеги грек-рим күрөшү боюнча дүйнө чемпиондору эгиз балдар Бактыбеков Мухаммед Али жана Бактыбеков Мухаммед Амирди мен студияга чакырам. Тосуп алалы кол чабалар менен гана. Келечектеги дүйнө чемпиондору, олимпиада чемпиондору келатат. Охо. Assalamualaikum. Ne cönle vas paçan tırşpaylar mı? Niye tırş otası mı? Yaxşı, yaxşı. Sizler bas kelatqanda, muzikantlar kelatqanda ile bolatqo, şıldırap. Kimger Muhammed Amir singer, kimger Muhammed Ali singer? Men Muhammed Amirmin. Muhammed Amir, Muhammed Ali. Kimger uluraq singer? Men. Sen uluraqsın be? 14 kolum. 14 kolu. Oh. Жакшы бе эгиз болгон негизи? Мындай санын мындай бирөө тийсе, чоп чоңдор тийсе, бирок эколоп кетебиз. А мен тийишпейм силерге. Э? Биз 6 бир туганбыз. Мен эжем бар, Бегимай эжем, Азырет байке, анан мен, анан Амир. Кайдагы сен? Мен да болбарак. Урушпабы? Макул сен. Амир, анан мен, эки карындашым бар. Анан ошо менен 6. 6 bir tuğansınlar, he? Evet. Demek 6 bir tuğanların arasında egiz baldar ekoŋorsuŋlar. Evet. Egiz bolgondun mындай jaman jaktary kanday? Jaman jaktary egiz bolgon. Мен бул шейнен сийип бараткан кыз мен эртерээк эле сүйө алам да. Демек egiz bolgondun баягы jaman jaktary сүйүүдө кичине эме болуп каткан да, э? Кыйыныраак. Кыйыныраак болуп каткан да, э? Bu bir kızı jaktırıp kalsa, sen birinci var çapıp ketesin. Ha? Sizler de ekonomi birbirinden kaçıp ayırmalaşat? Biz biri apanlarga okşoş tülü görünmeyiz. Hem apanlarga hem gönüp kalgan da hem sizler töresi okşoş tülü bilet de hem. Sizler de tansınlar olup mu yanda şıram var? Haa. Ben de. Şıram. Ben tak var. Haa, şu taktar arkulu açıdıkken de. Tak, biri o gelip durup, canına gelip durup, Amir. Ali deyken de? Ha, ha. Hangi güreşke kızıgıp kalınar? Eme atam alıp bargan şu güreş birinciden sünnet. Bayram paygambarıbызın uwagında bolgon. Şu Kuday buyursa Kırgızstan jeleğin üydө көтөр дүңрөт дүйнөн дүңрөткөн спортсмендерден болобуз. Дайым буйурса. Ха, азыр сизге бирдемкени ост изейин, аткерей алайын азыр. Ха. Аха. О. Охо, окей. Ой, рахмат. А, гөлдүн алмасы. Гөлдүн алмасы. Кышында кечпиш жаттылар. А, кечпиш жат. Мунун сорту кандай эле? Превосход. О, превосход. Үйдө агарат. Агараттык, э? Остиңиз келебиз. Анарбек атам берген атам класташ. А, элдер атам, элдер атам. Элдер атам анан. А, элдер байке берген бе? Ооба. Ay, ay. Anarbek atan ardın almaz okmuşkan. Eller, eller atam. Ha, eller atan ardın. Okmuşkan. Sponsorlar zaytka gitmeli. Sponsorlar da var bu. Ha. Ayta gitmeli. En başkası akıl dökteki mu? Baypağızdan öyde apergen. Muşu barsovka. Kinder izdi. Barsovka trikolar da aperet. Akıl dökteki ben salam aytam. Bizin ağayızın atı Azamat ağay. Şeyf Azamat ağay. Akılbek baykege балдардын формаларынан бери, триколорунан бери дайыма алып берип жүргөн үчүн рахмат айтабыз. Жана агайдын аты Азамат агай.
Azamат агайга дагы биздин студиябыздын атынан ысык-ысык салам. Жана моо алманы берип жиберген бизге Элдер атам. Элдер Айша аталарына дагы рахмат айтабыз. Мен бул алманы бир сезон жейм буюрса. Кайсы жактан келдиңер өзүңөр? Көлдүн кай жагынан? Ысык Көл областынан, Ысык Көл районунан, там Чоктал айылынан. Кимдер көбүнчө биринчи орунду аласыңар же экөөңөр тең эле? Экөөбүз тең эле. Экөөңөрдүн салмагыңар бир да, э? Экөөңөр биринчи орунга бир күрөшүп калган күндөр болгонбу? Ооба. Акчалайларды болгондо да көп уткамбыз, калбай. Жалаң бир да. Макул, экөөңөр бир финалга чыгып калган кезде, чогуу финалга чыгып калган кезде кимдер жеңесиңер же атайын сүйлөшүп аласыңар, мен жеңилип коеюн. Али, сен Амир, сен мондай чабасың ошондо. Ошондой жерде болот аны. Бирок акчаны бөлүшүп алабыз деп, э? Жок, жок эмес. Кандай ушул окуя барбы? Кызык окуя барбы? Ушундай биринчи. Бар, ама салма окутуп беребиз да. Кызыктуу окуя бар бир жолу мындай. Караколдон болсо күрөшүп атып, Амир мага утулуп берем деп, мен аны мындай кармап туруп жамбашабам дейм. Жамбаш кармап ыргыткам аны, дүшөп асылып берем дейм. Дүшөп аскам атайын да. Атайын. Улуу сол күчүнө биринчи утулуп бергем. Жок, мен утулуп бербедимби? Ооба. Унуткалып турайынбы? Бирок соревнованияда мен биринчи утулуп бергем. Бирок чындап силер экөөңөр тең азыртан баштап элем мындай чыныгы спортчулардай көрүнүп эткенсиңер. Силер Дана жана Акжол менен Жоламандай экенсиңер да, экөө тең кичинекей кезинен бери чогуу жүрүшүп ушинтип чогуу чоңоюшкан да. Алсам болот э? Ооба. Кимки оорураак экен? Көрөчү. Бирдей элеби же бирөөңөрдүкү көбүрөөкпү? Билбейм, бирдей эле го. Амирдики оорураак экен бирок э? А мен моу эң оору мактанчы, моу медалдардын эң оору. Таштал болгон эмеспи эле? Жок, могулда эң оору. Эң чоң могул да. Жакында эле алып келди Сарудан. Спорттон тышкары, тренировкалардан тышкары эмне кыласыңар үйдө? Эмне менен алексиңер? Жунабыз, тамак жейбиз. Көбүнчө биздин эмебиз окшош өтөт да кичине. Күндөр окшош э? Спортчулардыкы негизи баары эле ошондой эле э? Мындай турасың, эртең менен турасың, анан чай ичесиң, сабактар жазасың, анан күрөшкө кетти эле, мектепке кетесиң, анан түштө окуйсуң. Кайра ошо тарап эле күрөшкө кетесиң. Күрөштөн келип чарчап чай ичип, анан жатасың кайра. Эс алуу күндөрү эмне кыласыңар? Эс алуу күндөрү жайындабы? Соода чыгасыз да. Сиз Витязга келбедиңиз эле кичинекейибизде. Сүрөткө түштүң эле го? Кичинекей кезибизде. Ошондо түштүк беле э? Ооба, түшкөнбүз. Мен эсимде жок. Грек рим күрөшү боюнча биринчи олимпиада чемпиону ким? Канат Бегалиев. Бейжин деген олимпиадага барып коло күмүш медалга ээ болуп келген. Руслан Түмөнбаев. Руслан Түмөнбаев коло медалга ээ болуп келген. Бейжин олимпиадасы. Бейжин олимпиадасы. Ошо эме ошол алган медалдары Кыргызстан үчүн ушунчалык үмүт, анан тарыхта калчу нерсе болгон. Эч ким бир да ала элек Ак жол финалга утулуп калбады экини алдагы. Ошол кезде мына азыр деле ойлонуп көрсөңөр, мисалы Ак жол, Жоламандар 2008 жылы кичинекей силерге окшогон балдар болчу да. Туурабы э? Ошолор утуп келгенден кийин анан алар дагы биз да утабыз деп баштады. Демек Ак жол, Жоламандар дагы утуп келип атышат. Силер азыр кичинекейсиңер, буюрса кийинки эмес, анан кийинки олимпиадасына силер дагы катышып каласыңар деген мен. Деген ишенчтемин. Эгер Азамат агай беле? Азамат агай дагы силерди жакшылап машыктырса э? Бизде дагы жанакыл спорт школдо бизде алгысы келген бир агай бар, Ратбек агай. Ошо Ратбек агай да көрүп атса ысык салам айтабыз. Ратбек агай бизден. Алам десеңиз ойлонбой албайсызбы балдарды? Жетчи класстан кийин спорт школ. Жетчи класста айналат э? Азамат агай Ратбек агайга өткөзүп берет. Ой сонун. Сүйүү жагы кандай болот эми экөөңөр, тем более эгиз болсоңор? Мен сүйгөнүм бар. Сеники барбы? Ооба. Жок, сеники бар да эле экен. Сенкичи? Жок. Жокпу э? Аяк жол казак кызды сүйгөм. Казак кызды? Ооба, Гүлден. Охо, Гүлгө келип калган казачканбы? Ооба, эмеден. Кайра келип калды 2-3 күндөн кийин. Кетип калды. Жок, лагерге эле келген. Ах. Сүйлөшкөндө эле эмесмин. Бир а дегенди сиз айткан эмессиз. Кандай деп сүйлөшөсүз? Сүйгөн кызы айткачы сүйгөнүңүздүн атын. Ким? Анел. Ким? Анел. Анел э? Канча жашта? Касташпыз. Барсбек деген Анел эко жакшы окуйт да, эң жакшы окуган эко. Кыздардан Анел, балдардан Барсбек. Биз төрткө бешке эле окуйбуз. Төрт, үч.
Кетет эле ошо деле. А, 3 бү? 3 тарылас бираз. Кей деле, кей деле. Калп айтпайт экен булай. Кей деле да? Ошо эм. Бирок моо чирек биз вообще бирөөсүндө да 5 чыккан жок. 4 челе аралаш болду. Э, бир сабакта эле калды эки эле. Бирок калган 4 да бар. Ошо? Эде, 4 чыгарып берди. Эм, спортчулар деп колдоп койду да? А, кымбат чей. Мен деле артист деп колдой берсин. Кымбат чейге да ысык салам. Э, кымбат чей, 4 коюп бергениңиз үчүн ысык салам. Ким менен келдиңер бүгүнкү студияга? Апамдар менен атамдар менен келгенбиз. Ким менен сүйлөшөлү? Апаң менен да, атаң менен, атаң менен сүйлөшөлү, э? Атаңар берген турбайбы силерди спортко? Ким аты? Абас. Абас. Жумакадыров Абас. Жумакадыров. Чоң атам менен чоң энеме дагы ысык салам. Бизди колдоп келет көптөндөр. Рахмат. Тайнеме дагы салам берип кол. Салам. Абаз байке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, рахмат. Эмнеден улам күрөшкө алып барып калдыңыз балдарыңызды? Эмнеден улам ушул грек-рим күрөшүн тандап алдыңыздар? Грек-рим өзү аты айтып тургандай эле классика да, бул классический күрөш анан. Ошо кошуна айылда Азамат агай тренировка кылдырып аткан балдарды угуп, анан ошо айылдагы балдар менен ташыйбыз. Ошо бизден 7 километр аралыкта тамчы чоктал ортосу. Анан ошо кезектешип балдарды ташып, ошо биздин айылдан 10 чакты бала барат. Анан өзлөрү дагы характери мындай тентегирээк, шогураак, анан ушу күрөштөн дагы кичине эмоциясын чыгарып, кичине бугун чыгарып келишет. Анан ошон үчүн, ошол себептен го күрөшкө бергенибиз. Амир менен Али, буюрса келечекте олимпиаданын экөө тең алтын байгесин утуп туруп, ошол кезде сиз телевизордон көрүп атканда балдарыңыз дүйнөнүн биринчилигин алган кезде сиздин эмоцияңыз кандай болот болду экен? Биринчи эмесин алып келгенде эле ушул темир болсо деле мен үчүн аябай бир алтын алып келгендей болуп аябай ыйлагам да. Анан эми дүйнөсү, дүйнөнү дүңгүрөтүп олимпийский чемпион боло турган болсо аябай эле сүйүнөм. Анан ошо бул Кудай буюрса мыкты чемпиондордон болот деген үмүттөбүз. Чоң рахмат. Ата эненин тилеги сөзсүз түрдө кабыл болот дейт. Бүгүн эмне өнөр көргөзөсүңөр? Сахнага чыгабызбы же жөн эле ушинтип сүйлөшүп отуруп алып кетебизби? Сахнага чыгып эме приемдорубуз көрсөтчү. Приемдорду экөөңөр бири. Жаман байкем үйрөткөн. Кыргыздардын спортчуларына да ысык салам көрүп аткан болсо. Кыргыздардын спортчулары бизди көрүп аткан болсо, Ак жол, Жоламан баарыңарга ысык-ысык салам. Мына келечектеги спортчулардын атынан ысык салам. Баштадыкпы? Кеттик анда. Биздин келечектеги грек-рим күрөшү боюнча буюрса чемпиондордон мастер-класс. О! Жоламандын, ак жолдордун приемдору кандай? Ошолордон да. Башкача дагы башкача ыкмалардан көргөзүп коелачы. Мисалы, мына көчөдө келип атасың, бирөө тийишти сага. Кандай кылыш керек? Тийишкендер чапмай жокпу? Жигиттер, эми партердеги ыкмаларды көргөзүп бергиле. Мына бизди көрүп аткан келечекте биз дагы күрөшкө катышабыз деген досторубуз үйрөнүп алсын. Ага, бут. Тартат. Ага. Демек, бул ошондо канча упай? 2 упай. 2 упай болот экен да, э? Дагы кандай ыкмалар бар? Акыркы бир ыкманы көргөзүп коелу, жигиттер. Бул эмне деген ыкма? Обратка. Обратка, э?
Mhm. Öydө көтөрө өткөнбүз дагы. Опа. Буга канча упай? 4. 4 упай, э? Обратка 4 упай экен да? Круктан чыгара чапса, ушул приёмду 5 балл берет. Любой эле приёмду. А, обратканы демек, ошол чийиндин сыртынан ыргыта турган болсоң 5 балл, 5 упай, сыртына жеткизбесең 4 упай экен да, э? Оо. Сонун. Браво, браво, жигиттер. Чемпиондор. Эми чемпиондор, силерге буга чейин байкелер спонсор болуп триколорду, кийимдерди алып берип жүргөн болсо, эми силерге болсо башкы спонсорубуз Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Жапаровдун атынан сонун белектерди берүүгө даярмын. Анда белектерди ортого алып чыгып коелук. Биздин спортчулар ушул белектерге сөзсүз түрдө татыктуу достор. Кол чабуулар болсун. Жигиттер, аснабыз, аснабыз. Жон баштыктарды. Бул китептер спортчу деген сөзсүз түрдө билимдүү болуш керек, э? Кармайбыз. Китептерди окуп тургула жигиттер. Жана бул планшеттер силерге. Бул планшет сага. Жана сен мыктысың долбоорунун башкы кубогу келечектеги грек-рим күрөшүнүн чемпиондоруна берилет. Эгиз досторума. Кармайбыз. Жигиттер, кийин олимпиадага барып калсаңар, Самат Байкингерге да ысык салам айтып койгула, э? Макул досторум, көрүшкөнчө. Жакшы барыңлар, досторум. Ысык көйгө салам айтып барыңлар.